Сот Кемпироват ишин жабык эшик артында кароо чечимин чыгарды. Чечимди 1-май райондук сотунун судьясы Марат Сыдыков чыгарган. Эскерте кетсек, кечээ аталган иш боюнча алдын ала угуулар болуп, адвокаттар ишти ачык кароо өтүнүчүн келтиришкен. Орусиянын Самара шаарына жакын жерде 2 унаа кагышып 6 адам каза болду. Арасында кыргыз жарандары бар. 27 июнь күнү түнкү саат 1:30 чамасында А300 унаа жолунун 110 чакырымында 2 жеңил унаа кагышкан. Кырсыктын кесепетинен 6 адам окуя болгон жерде каза болуп, дагы 8 адам ооруканага жеткирилген. Самара жолунда болгон кырсыктан каза болгондордун жана жабыркагандардын баары чет элдиктер. Кыргызстан менен Өзбекстандын жарандары экенин өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Кырсыктан каза болгон 6 адамдын экөөсү 1992 жана 1979 жылы туулган кыргыз жарандары болгон деп билдирет Тышкы иштер министрлиги. 50 000 доллар талап кылган Чүй прокуратурасынын башка адиси УКМК абагына камалды. Ал кылмыш ишин козгобоо үчүн 50 000 доллар талап кылып, анын 20 000'ын алып жаткан жеринен кармалган. Бишкек жебин газга өткөрүү каралып жатат. Анда тарифтер көтөрүлөт. Бишкек жебин газга өткөрүү жылуулукка жана электр энергиясына тарифтердин көтөрүлүшүнө алып келет. Бул тууралуу калаа мэри Эмилбек Абдыкадыров кабар маалымат агенттигине билдирди. Жылуулук электр станцияларына кара кечээнин көмүрүн алып келүүнү чектөө боюнча чечим кабыл алынды. Азыр энергетика министрлиги менен бирдикте Казакстандын кендеринен жогорку калориялуу көмүрдү жеткирүү мүмкүнчүлүгүн карап жатабыз. Буга катар эле түтүн маселесин чечүү үчүн жепти газга өткөрүү маселеси талкууланып жатат, деди ал. Токмок суу канал ишканасынын директорунун орун басарын өзүнүн жетекчисине пара берип жаткан жеринен кармады. УКМКнын маалыматы боюнча кармалган адам муниципиалдык менчикте суу түтүктөрүн сатууну жашырууга аракет кылган. А он какой-то заброшенный, не там, не здесь. Директор кармал вновь поет. Почему мне директор говорит, меня сейчас? Усар песен. Садали. Ечкин де жок. Ага. Жок десен, мен жавамды көмөм битти. Ага. Ал хорошо деди, что мен добросын алып. 40, 50, 100, 110, 120.